Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад колледжи педагогикалык жана социалдык иштер бөлүмүнүн окутуучусу Нурматова Майрамгүл Нарбековна. Бүгүн сиздер менен лекциялык сабак өтөбүз. Тема башталгыч мектепте окутулуучу геометриянын элементтери. Лекцияда каралуучу суроолор: башталгыч мектепте геометриянын элементтерин окутуунун себептери, башталгыч класстарда таанууга жана ченүүгө, эсептөөгө карата геометриянын элементтери жана аларды окутуу. Лекциянын максаты геометриянын айрым элементтерин тиешелүү класстарда окутулуу себептерин билесиңер, таанууга жана ченүүгө, эсептөөгө карата тапшырмаларды окутууну түшүнөсүңөр. Андан сырткары окуу китебиндеги материалдар менен таанышып, маанилүү элементтерди билесиңер. Күтүнүчү натыйжалар: геометриянын элементтерин окутуудагы өзгөчөлүктөрдү билип, аларды колдонууга үйрөнөсүңөр. Практикада болуп келдиңер. 1-4 класста негизинен Исакбек Бекбоев жана Нуржамал Ибраеванын авторлугундагы окуу китептери боюнча мектепте билим алышат. Ошолордо геометриялык материалдарга көңүл бурсак. Демек, өзүңүздөргө маалым болгондой, аянт, тик бурчтуктун аянты, палетка, тегерек жана айлана, тик бурчтук түшүнүктөрү, көп бурчтук түшүнүгү, андан соң көлөмдүү фигуралар, саногуу деген темалар негизинен 3-4 класста басымдуулук кылат. Ал эми периметр 2 класста, анан кесиндин узундугу 1 класста өтүлөт. Башталгыч мектепте геометриянын айрым элементтерин окутуунун себептерине токтололу. Эмне үчүн башталгыч мектепте окутулат? Баланын ой жүгүртүүсүн, байкоосун, жалпылоо, салыштыруу, анализдөө жана абстрактташтыруу жөндөмдүүлүктөрүн өстүрүү үчүн. Геометриянын элементтери башталгыч мектепте окутулат. Практикалык жактан циркуль, сызгычтарды колдоно алуусун калыптандыруу үчүн геометриялык материалдар баланын материалдык дүйнөнүн объекттерин сандык жана мейкиндиктик мүнөздөшүн өз ара байланыштырууга жардам берет. Бизди курчап турган чөйрөдө көптөгөн объектилер математикалык объектилер менен салыштырылып, биз ошону абстрактуу нерселерди кабыл алып, конкреттүү фигуралардын жардамында ошого окшош деп балдарда ошол түшүнүктөрдү калыптандыруу аркылуу 1 класстан баштап окутулат. 1 класста окуучулар кандай геометриялык түшүнүктөр менен таанышат деген суроонун үстүндө ойлонолу. Демек, ал үчүн окуу китеби боюнча таянсак, төмөнкүдөй түрдөгү тапшырмалар негизинен башталгыч класстарда берилет. Бул классификациялоого, демек эмгеси формасы боюнча эмнелер окшош. Андай негизинен бул 4 фигура предмет катары амалдарды өткөндө, түшүндүргөндө колдонулат. Демек, 1 класста бала кандай геометриялык түшүнүктөр менен таанышат экен? 1 класста окуучулар төмөнкүдөй геометриялык түшүнүктөр менен таанышат. Чекит, 3 бурчтук, 4 бурчтук, тегерек. Булардын аныктамасы менен таанышпайт. Булар предметтик модель катары амалдарды тааныштырууда, кошу кемитүүнү кийрүүдө ушуларды фигуралар менен тааныштырылып, алардын түстөрү, формасына басым жасалат. Алгач 1 класстын окуучулары нерселердин, заттардын өңүн, түсүн, формасын таануу, салыштыруу, бири-биринен ажыратуу жөндөмдөрү, башкача айтканда, мөмө жемиштердин кайсынысы түстөрү боюнча окшош, кайсылары бири-бирине формасы боюнча окшош деген сыяктуу даярдоо мезгилинде өтүлүүчү темаларда ушул түшүнүктөр калыптанат. Аларды салыштырышат, бири-биринен ажыратуу жөндөмдөрү калыптанат. Курчап турган чөйрөдөгү айлана чөйрөдөн кээ бир объектилерди таанып билиш ишмердүүлүгү менен ишке ашуу менен жөнөкөй геометриялык элестөөлөр калыптанат. Түрдүү геометриялык фигуралар салыштыруу, жалпылоо, классификациялоого карата материал катары пайдаланылат. Көбүнчө 3 бурчтук, 4 бурчтук, тегерек фигуралары пайдаланылып, ал эми кесинди болсо анын узундугун өлчөө жана салыштырууга гана карата берилет. Себеби кесиндини биз окуучуларга 1 класста эң негизги геометриялык түшүнүктү калыптандыруучу түшүнүк болуп эсептелет. Аны сызгычты кантип туура пайдаланып, сызгычты кесиндинин узундугун өлчөө үчүн башталгыч кесиндинин алгачкы баштапкы чекити менен акыркы чекитине кантип дал келтирип койгонду мугалим өзү жеткиликтүү түшүндүрүп бермейинче окуучулар бул түшүнүктү жакшы түшүнө албайт жана аны андай көндүмдөрү, практикалык көндүмдөрү калыптанбайт.
Мындай тапшырмалар кантип аталышат деп ойлойсуздар? Демек, тапшырмалардын түрлөрүнө көңүл буралы. Нерселердин өңүн, түсүн, формасын таануу, салыштыруу, бири-биринен ажыратууга карата берилген тапшырмалар 1-класстын окуу китебинин 1-бөлүгүнүн дээрлик көп бөлүгүндө кездешилет. Алар таанууга карата берилген тапшырмалар деп аталышат. Бул тапшырмалар баланын байкоосунун калыптанышына жана өсүшүнө, предметтердин маанилүү же негиз белгилерин ажыратуу белгилерин өстүрүүгө, ошондой эле салыштыруу жөндөмдүүлүк калыптандырууга карата берилет. Андан сырткары ой жүгүртүү операциясын, тагыраак айтканда анализ, синтез, салыштыруу жана классификациялоо жөндөмдөрүн өстүрүүгө негиз болуп саналат. Анткени биз ой жүгүртүү аркылуу, дал келтирүү операцияларын ишке ашыруу аркылуу балдардын ой жүгүртүүсүн калыптандырабыз. Ал эми сызгычты колдонуп, кесиндин узундугун өлчөө же андан бир нече бирдике узун же кыска кесинди сызуу, анын узундугун өлчөөгө карата берилген тапшырмалар болсо, ченөөгө карата берилген тапшырмалар деп аталышат. Тапшырмалардын дагы бир түрү эсептөөгө берилген тапшырмалар деген кандай болушу мүмкүн? 2-класстын окуу китебинде ар кандай геометриялык материалдар камтылган. Алар сынык сызык, көп бурчтук, периметр, тик бурчтук, айлана, тегерек жана кээ бир чоңдуктар жөнүндө түшүнүктөр туюнтма түшүнүгү киргизилген. Анткени сынык сызыктын узундугун табуу үчүн балдар туюнтма түзүү аркылуу көп бурчтуктун периметрин табуу, демек көп бурчтуктун периметри деген ал жактардын сумманы табуу, башкача айтканда кошуу амалын эки орунду сандар менен таанышып жана кошуу амалын терең өздөштүрүшкөндөн кийин окуучулар бул амалдарды аткарууга ал жетет. Тик бурчтук, айлана, тегерек жана кээ бир чоңдуктар, башкача айтканда бул фигуралар ошо көп бурчтуктун элементтерине тик бурчтук кирет. Андан сырткары айлана, тегерек циркулду кармап, аны менен кантип дептердин бетине борбору кайсы бир чекит болуп эсептелген, узундугу, радиусу канча сантиметр болгон айлананы колдун көндүмүн калыптандырып, мугалимдин жардамында окуучулар чийип үйрөнүшөт. Сынык сызыктын муундарын, узундуктарын өлчөө, тик бурчтук, үч бурчтук, квадрат жана көп бурчтуктардын периметрин эсептөөгө тапшырмалар берилет. Ошондой эле 3-класстын окуучулары окуу программасына ылайык тамгалуу туюнтмалар, аянт чоңдугу жана анын чембиректери, алардын байланыштары, геометриялык фигуралар, аларды латын тамгалары менен белгилөө сыяктуу түшүнүктөр менен таанышат. Анткени 3-класста аянт түшүнүгү киргизилгенин себеби окуучулар көбөйтүү амалынын маанисин түшүнүп, ал боюнча бардык математикалык түшүнүктөр калыптангандан кийин геометриялык маанисине өтөт. Андан соң квадраттардын, тик бурчтуктардын аянттарын эсептешет. Мындай тапшырмаларды эсептөөгө карата тапшырма деп аталат. Анткени формулага эле коюп, узун туурасы берилсе, эсептөөгө карата тапшырма болуп эсептелет. 4-класста болсо геометриялык маселелер жогоруда аталган тапшырмалардын бардык түрүнө карата берилет. Демек, геометриянын эң эле негизги түшүнүгү болуп, бул кесинди эсептелет. Анткени көп фигуралар, тик бурчтук, квадрат, көп бурчтук, сынык сызык деген түшүнүктөр кесиндилерден куралат. Аны биз балдарга кантип сызгычты туура кармап, кантип кесиндини жүргүзүп, узундугун кантип өлчөгөндү, ийри сызыктарды кантип жүргүзгөндү төмөндө көрүп турасыздар. Мындан сырткары сынык сызык деген түшүнүк бар. Анын муундарын узундугу, сынык сызыктын узундугу башкача айтканда канча кесиндиден турат, башталышы жана акыркы чекиттери дайыма эле кийинки муундун башталышы боло алабы же жокпу? Анан ошол сынык сызыктар түрлөрү ачык жана туюк, башкача айтканда биз көп бурчтуктар деген түшүнүктү алып келүүдө ушуга таянып, көрсөтмөлүү түрдө окуучуларга түшүндүрсөк жеткиликтүү болуп эсептелет. Сабактын максатына кайрылуу. Демек, биз сиздер менен коюлган максатка жеттикпи, жетпедикпи? Ал үчүн жөнөтүлгөн тапшырмалардын баарын аткарып, күтүлүүчү натыйжаларга ээ болгондо гана максатыбызга жете алабыз. Жөнөтүлгөн тапшырмаларды нускама боюнча аткарып жөнөтүп коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.